Бул мэр тынбайт экен дейт. Асфальт төшөйбүз, болду, мынакей бир жол болуп калат. Могу менен до конца тетиги стадионго чыгабы? Бүгүн карап токтоткула, катуураак иштегиле. Сууну любоваться этип карап турат да, болбойт да. Мына полундагы эметесиң, ламинат басасың. Эмне кыласың? Ушул жерде инвалидтердин, жетим жесирдин акысын жеп, бу жерге парк кылалы, татынакай кылып. Кара, мына кандай сонун болуп ачылат. Кара, просто мусоркана болуп жатат. Могучу, могу дагы кошуп, мына жака чейин ачасыңар да. Мына көрдүңүзбү, булар бүт керамограниттер түшүп калыптыр. Мына кара, бир, эки, үч, төрт, беш, алты, тетиягында түшүптүр. Мына жети, тетиягында түшүп калыптыр алдында. Сеники зеленхоз эмес, наоборот, эме, мусорный полигон. Канча болду саатыбыз? 7ден 10 мүнөт өттү. Ошо нормально эле, а то кеч жүрсөк, чарчап да калат экенбиз, жумушка баргычаңар убакыт өтүп калат экен. Так, азыр, балдар, мындай кылсак, ушул көчөнү, Супаналиеваны, архитектор, ушул Супаналиева көчөнү расширение кылсак, кандай дейсиз? Азыр могу пристройканы алабыз. Так, мына домдун сторону могу алынса, бул бир. Монун настолько я знаю, мына мыйзамсыз курулган, документи жок. Жок, документи жок. Эме каякта жүрөт? Эме бар. Тиги Ырысбек кайда жүрөт? Ырысбекке көчө менен даярдаган, монун документи жок. Так, андан кийин могундагы пристройканы алсак, мына ошондо мына могу стор менен могуну алып, могу лаборатория деген пристройканы алсак, могун мына эмени алсак, мореки козырёкту, тамбурду, все, мына могу менен кетебиз. Могуну расширение болгондон кийин сонун эметип асфальтты төшөйбүз. Асфальт төшөйбүз, болду, мынакей бир жол болуп калат. Могу менен до конца тетиги стадионго чыгабы? Мына стадионго чыгат, стадиондон чыгат, тиби эмеден наркы көчөбүз кайсы эле? Тилекке Баатыр. Тилекке Баатырдан чыгып эле могу менен келе берет, либо могу жительдер тияка чыга берет. Только единственный мынабу эмелерди алыш керек болуп калат, ТЭЦтин трубаларынчы. Жазып көрөбүз азыр архитекторлор мененчи. Мына могу заборду жылдырыш керек болот. Кара, тетиги машина турган жерге чейин асфальт басылыптыр. Муну ооба, могучу эметиш керек да, бир жагы менен. Рысбек, тротуар менен, Замир, тротуар менен караш керек да, и все, бүттү. Ооба, мына могу забор алынат, мына үйдүн сторуна чейинчи. Салам алейкум. Так, могу заборду алыш керек болот бир аз. Так, эй, могу заборду алыш керек, мына үйдүн створуна чейин. Былай кызылда турат, туура, сразу явно видно. Ай. Могу биздин мектеп, Гагарина мектеп. Муну бир аз жылдырыш керек болот могуларды. Мына моундан баштап асфальт жок. Кара, буякта эле асфальт деле эмес экен. Алымбек даткага параллельный көчө болот, разгрузка болот бир топ элечи, бир топ эле разгрузка болот. Көчө кыйла жеңил болуп калат. Неме, Алымбек датка. Анан могу заборду алыш керек болуп калат. Мынакей, көрдүңөрбү, мына тетиги үйдүн бурчунан баштап, мына үйүнүн бурчунан баштап, тээ үй турбайбы, ошонун үйдүн бурчунан баштап могу неме заборду алыш керек, үйдүн створун калтырыш керек, и все. Мына алыш керек. Анан, Замир, могуреки эмне, самовольный строениеби? Мына кара, самовольныйбы? Карап койгула, карачы, ушуну бүгүн карап токтоткула, эмесин бергиле, уруксат кагаздарын карагыла. Мына могу забор явно чыккан. Замир, архитектор, кандай дейсиң? Ай, карайсыңар, эгер мынабу, ооба, могу чыккан, көрдүңүзбү, тетиягынан баштап. Ананчы эме могунчу, допустим, мына үй турбайбы, бул просто жалко бузганычы. Анан бул жанагындай эме эмес да, булчу трасса эмес да, главный көчө эмес, трасса ички көчө. Ошон үчүн эгер ала турган болсок, могу залакасын тийгизбей эле, могу заборун эле алып коюш керек болду. Азыр могу үйдү бузсаңчы, почти что пол дома разрушится. Кереги жок, берге элге жабыр кылбайчы. Мынаны алса болот, мына бул временное строение. Так, мына үйдүн строениясы, мына өздөрүнүн территориясы. Мына мынада башка, мына забордон баштап, мына биздин территория, балдар, мына. Мына. Мына забордун наркы үйдүн стооруна чейин мына жолдун акысы булар баардыгычы. Карап чыккыла. Так, Замирбек Баевич, ушул көчөнү до конца стадионго чейин ачып коелу деп атабыз. Мына үй явно чыгып кетиптир эми, муну билбейм. Бирок моягында эме бар, а, могу створго чейин. Бар да бул. Я. Ооба, мүмкүнчүлүк бар. Мына могу үй явно чыккан, көрдүңбү мына? Бул явно чыккан. Муну кандай кылыш керек эми? Бул до конца бүтүп жашап атыптыр, карачы. Могу үй да явно чыккан. Мына бир пролет алыш керек да тетиги эмеге чейинчи. Ооба, терезеден. Могу үйдө явно чыккан мынакей. Так, могу забор алынат дечи, туурабы? Эми, салам алейкум. Азыр биз кайсы жерге келип калдык? А, жанагы эмеге, парикмахерге келдик, туурабы? Так, эми, так, мына бир үй алынат экен, бул өзү. Я. Эме, Рысбек, Замир, бул эмеби? Генплан боюнча жол бар, а, бул жерде? Алып келдиңизби? Я. Алып келдим. Так. Мына бүгүнкү күндө учурдагысы биз азыр мына жерге келдик. Мына здание, мына ары здание. Так. А мына ПДП боюнча мына стадион. Биз азыр мына жерде турабыз. Бул жол бар экен. Мына жол бар мына. Все болду, жолду ачабыз. Все, жолду ачабыз. Эч кандай маселе жок. Значит, могу эки строение мыйзамсыз экен. Булар. Все, Замирбек Баишевич, бүгүн работайте, жолду ачып коелу. Азыр эл эме батпайт, машина батпайт атат. Значит, могу бир могуну алабыз, эки могуну алат экенбиз, э? Муну кантип көрсөк болот ана жагынан? Азыр могуну алсын, ар жагында жол бар, э? Бар. Я. Бар. Жана зданиянын алдына келип, жол токтоп туруп. Жана бир келгенбиз ушул жерден. Кирип кеткен. А, жана кирип кеткен жол. Все болду, жолду ачабыз, бүттү мынакей. Мына бул жерде эч ким деле жашабайт экен, көрдүңөрбү? Мына бүгүн полностью могуларды ээлерин таап, экөө менен сүйлөшүп, заборлорду демонтаж кылып алып, жолду ачалы. Эми эмеси госактысы болсо, Замирбек Башевич, госактысы болсо, эми Адилет, кадастр карагыла, госактысы болсо сүйлөшүп, равнозначный жер берели, либо квартира берели, либо базардан точка берели. И все, мынакей полноценный жол болуп калат. Ошондо стадиондон чыгып эле түз маяка түшүп кетет. Либо гайлер менен кеңешип туруп, односторонний кылып койсок да болот. Только в одну сторону. Либо тияктан бул жака кеткендей болуп, либо карайсыңар да. УГД. Жеке, туурабы? Так, муну алышыбыз керек болчу, Замирбек Башевич. Пока токтоп турат, а? Эскертүүлөр берилди. Алгандар өздөрү алып атат. Ооба. Бул алынат. 3 күн болду да. Ооба. Мына бул жерде кыймылдабай эле турат. Көрдүңүзбү, Замирбек Башевич? Эртең бүгүн полностью, так, бүгүн полностью могулардын заборлорду алып, тетип жаткан бурчтан баштап, могу заборду алып, мыналарды алып туруп, мына арыктын бетин тазалагыла, ачып. Могуну дагы тазалагыла, түшүндүңүзбү? И нар жака чейин. Нар жака чейин карагыла. Ооба. Тет жактан баштап, могу да зданияны алабыз, могу арыктардын бетин ачабыз дагы, мына эмеси, тиникелердин баардыгын моягынан тоссун, түшүндүңөрбү? Мына лестницаны могу эметип туруп, внутренний лестница кылсын дагы, эмени тиникени моундай тосуп койсун. Биякта ачсын, суунун бети ачык турсун, түшүндүңөрбү? Дальше биз озеленение кылып, биягын алып кетебиз, хорошо? Катуураак иштегиле. Жаппай эле койгула, ушул бойдон тура берсин. И нары жагын дагы карап коелу бир жолу. Так, Мухаммед, сенин территорияң бул жак, э? Катуураак иштегениң, түшүндүңбү? Бул эмне болгон эмеби бул? Эмне болгон ишкана бул? Үйбү, гостиницабы? Мына кара, тротуарга коюп алган. Могу алыш керек, могуларды алабыз. Алар баары мыйзамсыз да. Жаныбек Башевич. Документтерин тактайбыз. Чыгып кетсе. Бирок аркасынан бошотуш керек. Ооба, каналды бошотуш керек да. Азыр бизде мына нары жактагы эмебиз дагы бар да. Каналдын дальше продолжение. Мынаны алышыбыз керек, мынанычы. Ооба. Жана эме бар болчу, бул жерде эмне бар болчу? Туалеттери бар, Я. кухнялары бар. Ооба. Өзгөчө турушан. Ооба. Мына көрдүңбү? Муну ачышыбыз керек. Жана жол могу да? Мына могу снос болот. Ооба, бул кетет, как раз мынакей. Түз барып туруп, тете калпта калып калат экен. Ооба, жол ачылат да, мына алынат да. Мына бакыл болду, бүттү, бул жумушу бүттү. Всё, болду, как раз ушуну ачканча. Мына заборду дагы алабыз. Ооба, архитектор, мынакей, мына забор алынат. Тетиги забор алынат. Мына бүттү, мына чоң полноценный жол болуп калат экен. Бул жерде ошо заборлор. Мына забор ясно чыгып турат да, көрүнүп эле турбайбы? Мына үйдүн створуна эметсе, ошондо могу жерде бир, эки забор бар экен да. Эки забор, тетиги чыгып үч, ооба. Ушу бүгүн мына бошотосуңарбы? Всё, аларды бошоткула анда. Тет үйдүн створуна, ошондой кылгыла анда. Тет дворго и створго. Мына полноценный жол бар экен да, мына сонун жол бар экен. Мына воротаны ачып эле жанагы тургуланат. Я. Воротадан. А, мына тет үй жанагы барачный үй. Болду, всё, мына үйдүн створунан ачабыз, могуларды ачабыз. Даяр жол бар экен да. Даяр чоң жол бар экен. О, бул кече куюп баштаптыр. Мына алыш керек срочно, карачы мына. Мына. Мына полноценный жол болот экен. Мына көрдүңөрбү, жигиттер? Всё, ушуну, Замирбек Баевич, усиленно иштеңиз бүгүн. Түшүндүңүзбү? Архитектор, кадастр, сиз, шаар куруу, УМС бардыгын. Могуларды эмеси болсо, госактысы сүйлөшкүлө да, жолдош. Могуну алдыргыла, могу. Прям срочно алдыргыла. Макулбу? Ооба, могуну эметип бүгүн жазгыла, макулбу? Азыр жумуштан кийин эле жазасыңар, э, силер? Балдар келген. Ай, молодец балдар, ооба. Балдар молодец. Так, могуну тоже бузуп башташыбыз керек. Өткөндө даже замечание берди. И биз мына жол эме экен, арыкты бир сыйра казып алышыбыз керек да, балдар. Могуну өткөндө кирдик, музыкальный училище. Бул могулар баардыгы снос болот. Жаныбек Баевич, сүйлөштүк да. Булар полный бузуп нарак карап баштайсыз, туурабы? Так, и могуну дагы бир көрүш керек да, могу заборун оңдоп коюш керек. Центрдечи мындай турбаш керек да. Мына карачы, кандай суу, мына сонун уже ача башташты. Ооба. Мына. Эми бул жерди, так, архитектор. Эми могул жерди могу балдарга жакшынакай кылып проектисин бергиле. Ограждениени азыр могу эмеден баштап, подпорный стенадан где-то бир 50 либо 70 сантиметр. Куюп чыксын, а? Ооба, куюп чыксын дагы, үстүнө татынакай кылып нержавейкаданбы, либо эмеден, баардыгы бирдей кетиш керек да. Либо жанагындай кованый решетка кылып, эми бул да Наватка эме да. Биз сунуш берели. Ооба, сунуш бергиле дагы. Азыр эртең булар бүтүрүп алып, мынакей, биз ачып койдук. Мына кара, сливин дагы түшүрүп койгон, көрдүңбү? Мына бул эме болбосо керек, бул суунун сливи болсо керек, жамбырдык. Канализация биякта бар да, туурабы? Мына карачы, кандай татынакай, кара. Караса, муну сууну келген клиенттер, наоборот, сүйүнөт монтип. Кара, эртеңчи мына до конца ачылып, могул жерге перила коюлсачы, эл могу суунун эки жагынан, наоборот, клиент көбөйөт. Мунун эмичи, могу сууну любоваться этип карап турат да. Могу фундаментин мрамор таш менен жасайт. Мына биз жасап атпайлыбы лестницаны, ошол айтасыңар, могу мрамор коюп чыгасыңар деп. Именно могу көрүнө турган жерде ошондой кылышыбыз керек, түшүндүңөрбү? Мына карачы, мына кара, кара, как легко стало дышать. Эскертүүлөр берилген. Ооба, ушуну дагы мына үйдүн створу менен карагыла, бир жолу тазалап кеткиле, макулбу? Ошо канча бир аз эле магазин булар. Мына как раз үйдүн створу менен кетсе, үйдү да оңдоп коет. Мына үй сатылып бүткөн, бул уже жанагы бир какая то компания алган. Так, акыл, могул жер кандай болот? Асфальт болобу, брусчатка басабызбы? Асфальт болот. Биягычы брусчатка болот, а? Бул жагын зелёный зона эле кылып коебуз. Тең жол расширение болсо, ушу зелёный зонага расширение болот. Бул жака эч нерсе болбойт. Булар калып турат пока, ооба. Бул жак 5-күнү күйүп бүтүп, бул жак тазалайбыз. Мына могул жерде, урматтуу жетекчилер, могул жерде реабилитационный центр бар болчу. Могул жерде жана эмакомдун зданиясы бар болчу. Мыйзамсыз беле тротуарда турат беле, туура эле алдыкпы? Мынакей, кара, кандай татынакай болуп калды. Эми жанагы сөнбөй калмакчы, мына таш коюп атат го балдарчы, алып келип көрсөткөн эле. Ооба, булар да басат ташчы, түшүндүң а? Мына кара, кандай сонун болуп калды. Чуть чуть плохого карасаң, жигиттери, сонун болуп калбады. Наоборот, могу болсо вообще. Өмүрали Абдыбаевич, могу жакта эмне бар болчу? Так, мынау эмени, воротаны алмаштырабыз, акылы жанагындай раздвижной болот ворота, туурабы? Мону бир жерге алып койгула, омс бир жака алып койгула, бир жерге иштетебиз, түшүндүңөрбү? Ыргыта бербегиле. Алынат да, бул алынбаса болбойт да. Так, мунун эмеректерин кандай кылабыз? Жаңылап коюш керек эми бир жолу. Жок, кайтып эле шуба кылып коюпсуң го сен. Эме дедим эле го, жидкий травертин. А? Ушу бойдон калабы? Жок, краска болот. Ошондой болсо, сырт ошондой деп эдим белем. Так, мыналарды полный эшик терезелерин алмаштырдык. Өмүрали Абдалович, көрдүңүзбү? Эски жыгач терезелер болчу. 1970-жылкы ремонт болгон экен, бүткөн экен, ошо бойдон калып кеткен. Мына, кудай кааласа, бүт баарын жаңылап эметип койдук. Так, я Экинчи этаж. Бүтүп калды, а? Канчасына бүтөбүз муну, буюрса? Я. Бирлерине аракет кылабыз. Бирлерине 1-августкабы? Бүткөндөй болуп эле. Так. Ошондо мына полдор ошол бойдон калабы же эме коебузбу? Ламинат коебузбу? Пол дейсизби? Я. Пол ушул калат. Пол өздөрү калат. Могу эмелердичи? Потолоктор алмашат. Потолоксуз. Жа, потолок алмашты. Зачем? Бул уят эмеспи, кандай бул? Болбойт потолок. Либо пластик кылып кой, либо натяжной кылып кой. Болбойт да. Мына полун дагы эметесиң, ламинат басасың. Ооба, ламинат басасың, уят эмеспи? Я. Ламинат, полун потолок, либо натяжной, либо пластик кылып кой, либо гипсокартон кылып кой. Үстү плитасы басылбаса элекпи? Я. Все, уже эме, парапет эле там жабабызбы? Ооба. Все, болду. Так, мына, так, сейсмопояс калыптыр, э? Сейсмопоястан куябыз, все, уже, кудай кааласа, парапетин уруп, тамын жабабыз, бүттү. И отделка, ооба. Эмне болуп кеткен? Брошенный болчу, билесизби? Так, бул жерде бак болот, а? Ой, жанагы Райым, а биз эменин артынан өтүп калдык кайтып, э, лестницаны. Как раз тиги балдарды алып келе, көрсөтүп кой, алып кел эле, көрсөтүп кой, болду. Так, көрдүңөрбү, мынабу, наоборот, ушул мынабу ким сатып алса дагычы, монучу ким приватизация кылып алса дагы, мээси иштебеген адам приватизация кылган экен. Ушул жерде ушунча инвалид балдар жатса, ушунча инвалид балдар, я Облус боюнча келет. Облус боюнча инвалид, жанагындай жакыр үй бүлө, баардыгы жанагындайлар келет да. Кара, муну уят эмеспи дейм да. Ушуну, наоборот, өткөрүп бербей, жөн эле алгыла, кокуй депчи. Канча сотук мунун эмеси, я? Мына кара, эмне деген зданияны алып алган, кара. Бизге азыр здание жетпей атат бизгечи. Мына карачы, эмне деген зданияны алып алган, кара, кара, лакомый кусочек да. Ушуну, наоборот, балдарга беришибиз керек. Мунучу, муну алып туруп, полный снос кылып, бак кылып коюш керек. Могу эмеден реабилитационго келген балдар чыгып дем алганга парккачы, либо бир мындай сквер сыяктуу кылып коюш керек, либо парк кылып коюш керек, аттракциондорду коюп, жанагындай воркауттарды коюпчу, чыгып дем ала турган кылыпчы. Ушуну жөн эле сүйлөшпөйсүзбү, эжеби, байкеби, ким ээси? Эже, элдин акысын жебеңиз, берип коюңуз элге, башка жерден жер берели, макул эми. Эмне кыласың ушул жерде инвалидтердин, жетим жесирдин акысын жеп? Берги парк кылалы, сотатынакай кылып, сквер кылайлы дагы, могу реабилитацияга келген балдар чыгып дем ала тургандай кылып коелу деп айтыңыз, түшүндүңүзбү? Либо бул жергечи жанагындай летний кухня кылып койсок дагы болот, акыл. Летний кухнячы, мыналар ате ичине кирип жеп атпайбы, булар жетишпей атат, буларчы мындай очередь менен жешет буларчы. Могу стеклянный кылып туруп, летний жанагындай чай иче турган жер кылып койсок болот. Зеленый зонасы. Зеленый зонасы менен эң туура, ооба. Жана ташты бул жерге да коет, ооба, могул жерге да богатый кылып коет. Так, мына, кудай кааласа, бул жерде бүтүп калды, я? Ооба, өткөндө мен айткан скамейка, бул жерге брусчатка басылат, туурабы? Могу гүлкана. Баштайт. Я? Баштайт. Гүлканабы, гүл эгилет. Все, мына, отлично болду. Карачы, кандай татынакай болуп калды, мына, көрдүңбү? Тет жакта бир эме калып калыптыр, э, плафон. Ооба. Плафон калып калды, все. Буякта бак, мынакей, татынакай болду. Ассаламу алейкум, ажеке, кандайсыз? Кыйналбай атасызбы, жакшыбы? Ай. Мынакей, бул жер вообще бардак болчу, могу полдору сынган, совсем жарабай калган болчу булчу. Карачы, мына лестницалары эски болчу эмес. Периласы нержавейка болобу же кованый кыласыңбы? Нержавейка, все, болду, мынакей, я. Ол свети жакшы. Ай. Мынакей, үстү ремонт болгон. Азыр биздики мынабу вход, наружка и биринчи этаж. Все, давайте. Биздики, акыл, могу жерге асфальт басылат, туурабы? Дорожка, велодорожка. Могу ушул калып турабы азыр анда? Буну сразу алып туруп, зеленый зона кылып. Пока убактылуу. Убактылуу. Кийин расширение болгондон кийин бияка кошулат. Все, хорошо, отлично, отлично. Ооба, могул жерлер калып кетпесин, могу баарын алмаштыр, түшүндүңбү? Могуларды алмаштыр. Могу забор кандай болот? Забор ушул жерге экен бар. Могу дагы биздики экен, садикпи? Ооба, бияк. Жок, биздики да садик, биздин садик да, мына биздин эме ишкана да. Зачем? Булардыкы башка, булар юстиция. Ошонун эмеси тактай бер, эме, Адилет. Жерде жол бар там. Ооба, жолду мына буларга отдельный эме кылып туруп, фундамент куюп туруп, пескоблок менен тосуп, бияка отдельный кылып коюш керек. Түшүндүңүзбү? Арт жагын да карашыңыз керек. Колдонуп турганга да ушинтип ачып турушкан экен. Ооба. Булардын входдору, заезддери мына жагындабы? Я. Ушул жерде болгон. Могул жерге чейин забор эле да, мына жерде баратасыз эле. Главный вход. Так, эме, акыл, аркасында жасай бер. Аркасында жасай бер. Балдарды сал. Могу мына мусорлардын баарын ал, түшүндүңбү? Булар все старье. Муну бүт баарын алдырып, эди брусчатканы басып, озеленение кылып туруп, Жанагы жаңы алып келген воркауттардан коюп беребиз. Муну сен бирине жизнь успеть этпейсиң, 15ине успеть этсең дагы жакшы. 15ине бүтүрүп бер хотя бы. Бул жагынан. Баардыгын чогуу. Хорошо? Анда ушул жолда карагыла. Неме, жеке? Ушул жолдагы сонун кылып, кичине ич көчөгө асфальт басып коелу. Татынакай кылып, макулбу? Хорошо. Булар, я. Бияка чыгат, бияка. Ооба, мына чыгып туруп, эми ушул жолду карагыла. Кандай болуп калат эме? Жеке. Я. Кете бир Заспать этип толуп. 3 метр, а? Могучу. Жылдыр салып, эме пес. Эгер мына подпорный стенаны куюп туруп, анда могул жерде тротуарды ушул жака чыгарып коюш керек да, тротуардан мояк вид боло турган кылыпчы, вообще жанагындай экзотика болот да. Ооба. Туура, ушундай. Четинен арт жак. Мол кала берет да. Ооба. Эмечи, машиналар кантип өтөт? Ушу астынан өтөбү? Неме болуп калат? Жылдырабыз буну, жылдырабыз. Жердин астына, тротуардын астына киргизип койсок эле болсо. Ооба. Подземный кылып келсе деле болот муну. ТЭЦ менен сүйлөшүпчү. ТЭЦтен ким бар? Подземный. Систем бар да, эме Сомбек Алматович, сиз барсыз да. Подземный кылып киргизип. Андачы, жигиттер, тетиги эмеден баштап, жана көпүрөдөн баштап, андан буяка бир 3 метр жылдырып туруп, подпорный стена коюп, засыпка кылып турупчу, эмени, тротуарды ушуну эмеске чыгарып коюш керек. Эгер керек болсочу, мына эме кылабыз го, могуреки подпорный стена чыгат го, подпорный стенага закладной коюп кетиш керек дагы, ошондон мына жака 1,20 өстүрүп коюш керек. Балкон сыяктуу кылыпчы, эме консоль сыяктуу кылыпчы, эме ким консоль чыгарып туруп, консолдун үстүнө нары жака эме кылып алып кетиш керек. Тротуарын алып кетиш керек. Экзотика болот да, монтип мына жакты көрүп кетет тротуарданчы. Давайте сунуш бергиле. Снос кылбай эле, наоборот, мынабу эмелерди, ТЭЦтин трубаларын үйгө, ооба, үйгө, үй жак менен алып кетиш керек. Мына эскилик жеген бактарды кыркып, где бир 3 метр, 3 метр подпорный стена куюп туруп, подпорный стена куюп. Эмени, Рыспек, Замир, сен жакшы түшүнөсүң го? Замир гана. Азыр мынабу эмени подпорный стена куябыз го, ошону сразу консоль чыгарып кеткендей болуш керек да. Жарайт. Түшүндүңбү? Эскизин иште. Ошондо отурат да, нары жак түптөп. Ооба. Надо будет кичине эмени чыгарып да коебуз, где консоль, балкон сыяктуу кылыпчы. Түшүндүңөрбү? Мына консолду унутпагыла. Подпорный стена плюс консоль үстүнө чыккандай болсун. Мына кечээ биз ачкан парктын үстү да. Мына кара, мыналар баардыгы мусор, көрдүңбү? Буларды алсак болот экен мына. Бул жерге эки машина свободно жүрүш керек, плюс тротуар. Все, бүттү. Элге да жакшы болот. Центр. Я, Центр да. Центр. Кара, просто заброшенный экен да, заброшенный экен. Так, ошондо биз азыр буяка карап чыгып кетип турабы машина? Могу Санжырабы? Биз нар жака уже чыга албайбыз, а уже эмес, эме бар, нар жагында драм театр бар. А. Бабыр театр бар, а? Все болду. Значит, биз азыр муяктан мону асфальт оңдойбуз, туурабы? Ооба, ушул жерде айттың беле? Могу эмне болгон хостел? Бул мамлекеттики беле? Азыр кара, мына жерде расширение кылышыбыз керек экен. Тет эмеденчи Алымбек таткада. Мыналар баардыгы карагыла. Легкий конструкция бар. Ооба. Ушуларды эгер мынау жолду ачсак, мына жолду расширение кылабыз да, чоң кенен жол болот. Замирбек Пашевич, архитектор, кадастр, молонун баарын алдырабыз. Түшүндүңөрбү? Те бурчка чейин алдырып туруп, жолду расширение кылабыз. Жол стоянка кылып коебуз, ооба. Наркы бир эле дом ошол. Ошо домго чейин створ кылып туруп, калганын бошото берели. Ошондой кылсаңар болот. Сунуш бергиле, карагыла монтип тет эмеге чейин. Мына көчөнүн аты кайсы эле? Супаналиева. Супаналиева. Супаналиевага чейин ачыш керек. Түшүндүңөрбү мына? Так, могул жагындагы мына, мону да ачыш керек. Кара, мына мусор да, мына карачы, эко стиль дейт. Баардыгы мына мусор, могуну карасаң. Я. Карасаң, мына бар мусор да, мына карачы. Все, кара. Жөн түнөкөй могу? Түнөкөй. Мону эки жак бетин ачып туруп, Супаналиевага чейин, Супаналиевани расширение кылабыз. Створдон кылалы. Ошондой кылсак деле болот, ошондой кылсаңар деле болот. Карайсыңар да, ооба, ошондой кылгыла. Могуну бүт и створдон эң туура. Мына, могу створдон ачкыла. Кара, мына кандай сонун болуп ачылат. Кара, просто мусоркана болуп жатат. Могучу, могуну дагы кошуп, мына жака чейин ачасыңар да, все, жарайт. Арендованный жерлер проблема жок. Ооба, чекеден бузганыбызды порядкалап, орду ордуна коюп келсек, элге дагы эме болбойт, кыйын болбойт. Бул биздин жер мынабу, бул пока туруп турсун, арендада туруп турсун. Бул татынакай экен. Булчу, ушуга окшогондорду иштетишибиз керек бизчи. Керек болсо, башка жерлерден дагы берип, могунчу арка жактарын алып койсок, стоянкада болот, ушуга да жакшы болот. Өзүнө да жакшы. Өзүнө да жакшы болот. Коюп эле. Тиги Аманова жок да, айтсаңыз, мага кара, тиги эмелери, кафелер түшүп калыптыр сырттары. Карасаң. Өзүм эле айтып коюм. Азамат жеке, эме, мына көрдүңүзбү, булар бүт керамограниттер түшүп калыптыр. Мына кара, бир, эки, үч, төрт, беш, алты, тетиягында түшүптүр. Мына жети, тетиягында түшүп калыптыр алдында. Мына бурчтан баштап мына полный алыш керек. Водоохрана зонада турат, өткөндө айткам, эсиңдеби? Ооба, сиздин ишиңиз да булчу, туурабы? Мына водоохрана зонада турат. Мына кеч порядок кылып коюшуптур кичине. Ооба, мындан баштап полный алыныш керек, түшүндүңүзбү? Могу ичине алып, мына углякты жанагы көрдүк го, мына аркы чеке полныйраак карап эметесиз. Өзүңүз лично карап туруңуз, өзүңүз лично, түшүндүңүзбү? Шаар куруу. Жарайт. Жаңы зданиясы, жигиттер. Могуну аласыз, түшүнүңүз. Могулардын баарын аласыз. Бул жер эчтеме калбаш керек, бул жердечи эчтеме. Ичиндеги складдын баардыгын бұздық. Ичинде майда чүйдүн баарын алып чыктык. Ал жерди буздук. Урматтуу жетекчилер, могул жер биздин Зеленхоздун эски зданиясы болчу да. Акыбалы өтө начар болчу. Зеленхоздун имаратына караганда тетиги свалка тазараак болчу да. Ошон үчүн мындай жаңы имарат куруп атабыз, көрдүңөрбү? Жаңы имарат. Кудай кааласа, бул жердин баардыгын полностью таптаза кылып тазалап, авторынок кандай болсо, авторынок жасадык го, ошондой кылып жасайбыз. Ошон үчүн сонун калбаш, могул жердеги эч нерсе калбасын, түшүндүңүз э? Могу теплицалардын баарын аласыз, могу зданияды аласыз, могу старье, эч нерсе калбаш керек. Баарын алып, таптаза кылып, тегерек забор менен тосуп туруп, ичин асфальттап, анан легкий конструкциядан гараж кылып коебуз ар бир машинеге. Сизге канча машина келет ошондо? Азыр негизи 32 машина. Вот видите, 32 машина каяка коесуз? Ушул жерге коесуз, түшүндүңүз э? Тезирээк кыймылдаш керек, тезирээк. Гүлдөр ачылып, парникте гүлдөр ачылып, көчө, могу территорияңда гүлдөр ачылып туруш керек. Сеники зеленхоз эмес, наоборот, эме, мусорный полигон. Самом деле ошондой да, сеники мусорный полигон. Кара, мына 70-чи уят эмеспи, карачы аны. Кандай ушундай болсун эми, Замирбек Башевич, ушул зеленхозбу? Кара, уят эмеспи? Как это уят, мына карачы. Кара. Зеленхоздун акыбалы. Саат дагы убакыт болуп калды. Канча болду саатыбыз? 7ден 10 мүнөт өттү. Ошо нормально эле, а то кеч жүрсөк, чарчап да калат экенбиз. Жумушка баргычаңар убакыт өтүп калат экен. Бүгүнкү рейдибиз ушу менен аяктады. Коюлган тапшырмалар боюнча тийиштүү жетекчилер, иштегиле. Көбүрөөк тапшырма сизге болду. Замирбек Баишевич, архитектура, УМС и ГАСКанын иши болду, и УГДнын иши болду. Сиздин тармак карап, сонун кылып эметкиле, жасагыла. Түшүндүңүз э? Так, теперь эме боюнча, Сомбек Алмазович, Зеленхоз зданиясы боюнча бүт подчистую сүйлөшкөн, таптаза кылып бересиз. Кругом заборун эметебиз, воротаны коебуз, асфальтын жасайбыз, анан легкий конструкцияны гараж жасайбыз. Түшүндүңүз, э? Так, а так жумуштары баары жакшы эле. Так, сиздин жумушуңуз өзүңүз билесиз. Сиз бул кишиге бүгүн эме чыгат да, кайтып Абсабатбек мына бүгүн назначать этип коелу. Хорошо. Бул кайтып буга болуп иштей берет. Налоговый, сиз жумушуңуз жакшы. Сиз жумушуңуз жакшы, Орунбек, сеники жакшы, тазалык, катуураак иште. Техникалар эмне болду? Бүттү, чыгардыңбы? Техникалар ремонттору да бар, ошонун запчастары көп, Кытайдан алыш керек экен да. А качан келет? Заказ бердик эми, ал жактан келишем. Акча бар, а? Бар акча. Ошондой калмай. Тезирээк алып келгиле. Тезирээк алып келгиле. Келечекке дагы эмеге да жетпей калат. Ичин оңдойсуң, ламинатын басасың, потологун жасайсың, келечектин арттагын жасап коюш керек, татынакай кылып, капталын жасаш керек, заборун. Тыйын болсо ал дагы тезирээк подрядчик эме балдарды көбөйт. Так, Зеленхоз, сенин жумушуң даяр. Кечээ сен коюлган тапшырма боюнча аткардыңарбы? Учарда бүттүбү? Бүгүн жүктөйбүз дагы. Ошол жакта карап тургула, макулбу? Түшүн эметкиле. Так, сизди жолду качан ачабыз, эмени, ТЭЦтин жолун? 2 күндөн дешти го. 2 күндөн кийин. Бул жол жанагылар катсын, а то провалится все. Все, значит, бүгүн, эртең, кудай кааласа, бүтүрөбүз дагы, жолду ачабыз и эме Касымалиеванын Разаковадан баштап Кругового чейин жабылат. Все, болду.